И барсам, мен кетип атам айтмакчы. Бир каяка деп сурап койгулачы эне. Каяка деп отура бергиле ушул жерде. Мен Америкадагы жанагы этаж этаж үйлөрдү самолет менен жардырган Осама бин Ладенге кетип атам. Эч ким кармай албай жүрөт ошону. Ал кызык киши экен өзү. Көзүнө бийик үй көрсө эле, барып самолет менен ясай берет экен да чекеден. Мен эч кимден коркпойм, өзү өмүрүмдө корккон эмесмин. Өзүм эле барып: «Эй, Осама ака, коюң. Сиз мынтип бар жокту жардыра берсеңиз, биз каерге жашайбыз?» — деп айтып эле кармап келем мен аны. 40 мамлекет издеп таппай жүргөн адамды. Аты кызык эмеш, Осама деп. Апа! Түкүр, түкүр, жерге түкүр, жерге. Жерге түкүр. Эй, акырыныраак келсең, бирдеме болосуң, бей. Эмне болду? Эй, эл эмне деп ойлоп калды, эл эмне деп ойлоп калды. Эмнеге? Баятан бери мактанып атса, берге чыгып алып. Өпкөсү жок неме экен деди да дардаңдаган бир. Эмне деп мактанып атасың? Мен кетип атам. Каяка? Осама бин Ладенге. Анысы ким, э? Тааныбайсыңбы? О Америкада көзүнө бийик үй көрүнсө эле, барып самолет менен ясай берет экен го чекеден. Ошону кармаганы кетип атам. Анын аты Осама бин Ладен эмес. Усама бин Ладен десең? Үшеме? Усама дейм. Минеге үшебайт, эй, минеге үшебайт. Аныңы 40 мамлекет издеп жүрөт. Үшебаса, яман ясайт ама. О. Сен о Америкага менен әзилдешпе, онун жини жаман. Тынары, сен о океандын ар жагында жаткан Америка акең бияка алып келип мактабагын. Каякта жаткан? Океандын ар жагында жаткан. Кечирип гана кой да. И, Америка экен Бишкекте Манас аэропортунда ушундай карап турат. Билип калса, эки көздү кошуп ясап коет ал. О, сен аны менен әзилдешип кел. Тынары, сен каяка барсаң бара бере десе. Менин ишим жаман болуп атат. Эмне болду? Берака келсең, кулагыңа Айта берчи мындай. Эми бери келбейсиңби эми? Күлкүлүүбү? Ооба, сага А? күлкүлүү. Эмне дедің? Берака келчи. Да? Жөнчөй уят го. Жөнбөй эле. Эмне дедің, эй? Аялым жок деме, катыным жок. А, аялың жокпу? Ооба. Мага башкача угулуп атпайбы? Немем жок дегенсип. Анысы каяка качып кетип калды деп коем. Эй, аны мындай толугураак эле айтат. Аялым жок деп. Аялым жок. И, сеники болсо келип алып, жок, жок эле дейт. Эмне кылайын аялың жок болсо? Ушу менин досторум кызгый. Аялдар 10 мүнөт жок болсо эле: «Тынар, менин аялымды көрдүңбү?» Мени міне аялдарыңардын үстүнөн женотделдин директору койдуңар беле. Эмне болуп жок аялың? Ооруп атат. Көзүңө доктур көрүнүп атамбы? Эми астаңан өтүп калса, байкап калдым дейм да. Эмне болуп ооруп атат? Эмне деген оору менен? Бир кызыктай оору менен ооруп атат. Жанагы бир орус жоору чыкпады беле, уктап алып эле кете бере турган. Эмне деп коет жанагы? Укто спидпи? Апай, Өзүң спитпи деп коет. Мен жакшы болуп калгам. Ами. Жанагы бир орус жоору чыкпады беле, эмне деп коет жанагы? Кандай оору бар андай? Уктап алып эле кете берет го, эмне деп коет? Иә. Лунатик дейт, он жерде бирөө ооруйт экен, айтып атат ана. Ошондой оорубу? Ошондой оору. Лунатик деген оору менен ооруп атат. Анын кандай болуп ооруйт, эй? Ал уктап аткан жеринен эле кете берет. Уктап атып эле кете береби? Уктап атып эле кете берет. Колуна эмне кирсе алып келе берет экен. Костюм шым, көйнөк, топу, носки, эчтеке койбойт, быш берип кетет. Магазин ачып албайсыңбы? Аял ооруса, магазин ачып алчу. Эй, жакшы экен да. Аялың алып келген кийимдердин жаңысын кийип каласың дагы, эскисин орустарга кошуп килограммдап сата бересиң базарга чыгып алып. Аяшың экөөң чыгып алам ошо. Эй, аялыңдын өңү түсү кандай өзү? Сен аялын көрө элексиңби? Сулуубу? Аялын көрсөң, оймо кооздуу. Кымча бел. Му. Эй! А! Э, сен көргөн окшойсуң аялды. Жок, аялдарды укканда ушундай образга кирип кетем да. Э, ошондой аяшың бар, э, фигура десең жер жанган, буттары түп түз. Эй! Эй, мындай кылып эле айтып коет да, эй. Ой, мага кымча бел деп аны. Кайра колуңа жасап отурбай. Жок, көргөн жокмун, карап таап ал. Жүрсө керек дагы бир жерде. Аялым жок, аялым жок. Аялдар жок болсо эле балага мен калдым, эй. Кара, ошо жүрсө керек бир жерде. Коридорго чык. Ошо жок болгон үчүн сага келип атпаймынбы? Мына аялың жутуп берди дейсиң мен. Жүргөндүр көчөдө, кара. Э, Тынар, бергесиң. Ой, мине, мине, мине. Не дейт? Ушул жерге келеби? Анан кандай неме ушул жерге келсей? Байлап кой, бияка келтирбей. Сен аялың келет. Айттым го. Ушул жерге келет дедим го, сүйлөбө. Эй. Байлап кой барып. Эй, мен менен карай. Аялыңан ушунча коркосуң, бей. Сүйлөбө. Аялым келет дейт. Коркок, аялдан корккон эркек, эр. Апа! Ваф, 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 ваф. Сүйлөбө, келип калат. Ваф деп коем да. Э, муну аялыңбы? Аялым да. Азыркы келген сенин аялың, э? Аялымдан не тайдам дейсиңби? Эй, ой могуз, кымча бел дедиң эле го. Мынандай экен го мунуң, эй. Кинг Конгдун эле ургачысын алып алгансың, эмне бале? Э, жанында коркпой кантип жатасың, э, мунун? Айнан, бир коктудан түшкөн эле көчкү. Э, мен да ушундан коркконум үчүн жанагы мал сарайда жатып атам да. Эмнеге? Кара торпоктун жанында. Ал дагы аяшпы, апай? Э, акчам алып кетип калды гону. Эртең алып келип берем, дос. Э, ушинтип эле алып кете береби? Ушинтип эле алып кете берем. Азыр келгенде ойготоюнбу? Ойготпо дейм. Азыр келсе чочутам. Гоф дейм. Жандай. Кыт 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 деп кыт кылайм. Деп ойгонот. Ойготом азыр келсе. Э, ойготпо. Эмне болот? Э, жанагындай келгенде ойготурсаңчы, Э. кокусунан жүрөгү пар деп жалып өлүп калат. Жой, жой. Каяга чочута бересиңби? Кайра, кайра. Ана дагы келет ате. Келе береби, бир алган жерине Сүйлөбө. кайра бере эле. Банкрот, банк. Я! Жап! Топура пипо, эй, ой. Топум алып кетип калды, эй. Топум алып кетти, оно сен Кинг Конгдун ургачысы. Топу, эй. Эртең алып келип берем. Эртең алып келип берем. Ушуну айта албай ушунча кыйналдыңбы? Айнан, айын, оозуң мынча чоң, эй. Корккондо любой жериң чоңоет да. Э, муну жок кылыш керек. Э, жөнчө өзүм коркуп атканда, жөнчө. Кутуруш керек мындан, болбойт. Кантип? Э, жок кылыш керек муну, апай. Э, өзүм коркуп атканда, жөнчө. Сени коркуп атат экен деп мен жыңалач калайынбы эми? Эй, оңой эле, мына маңа коюп кой. Кантип? Эй, бери кел. Мунун жанагындай уктап атып кете берет экен, э? Так. Кокус ойготуп берсең жүрөгү парс деп жарылып өлүп калат экен. Жөнчө, бир миштен. Өзүм коркуп атканда, жөнчө. Эй, мисалы да, мисалы. Мисалың ким? Тааныбайсыңбы? Напримердин досу. Эй, жанагындай уктап атып кетип атканда алдына түшүп алып кете бер. Эй, алдыңардан онондой жар чыгат. Кана? Мисалы дейм, эй, мээң менен кара жерге. Таштап берем ошол жерден барып. Ээрчитип бара бересиң, ошол жарга жеткенде сен секин качып кой. Аялың прямо кете берсин. Аш жейбиз, а, дос, аш. Чорба жейбиз, ооба. Эт жейбиз дейт, эт. Э, дос, чучук жетпей калса капа болуп, а? Э, биз шорбо ичип деле келе беребиз, боло берет. Оомин. Оомин. Э, сонун экен, ай. Сонун бекен? Сонун экен. О, мурда эле мага айткан. Мурда эле сага айтпай. Мага эле айтпайсың муну. Маза турбайбы? Аялыңа коркушума. Дагы келатат. Шымың этип аткан шымыңы. Тебем эми келсе. Теппеди, өтүр. Кайра кайра алып кете берем. Бер бас, э. Бер бас, титирбей. Эмне болду? Э, банкрот кылдың го адамды, банкрот кылдың. Кичине крутой акчасы барын карма дебедим беле мен сени? Эчтекеси жок экен. Э, 50 сому бар экен, жыртык экен, анысын да апарып коюп койдум бир жерге. Топсу болбойбу, топсу? Анысы деле бузук, жыртык бирдеме экен, апарып илип койдум, бирдемеге жарайбы деп. Эми эч ким жок экен да, чыксам турган экен эми ушундай. Эй, эч ким жок, түгөнүп калган болсо, Рахман экени карма. Фойеде басып жүрөт, концерт берип дебедим беле мен сени? Э, атам килейип каякта жатат, э? Анын топсун алып эмне чатырды экенсиңби? Чатырып отурат эле, тиге тереңде басайын. Бас эмес.